Мен бир апамын, идеалдуу эмесмин. Кээде катуу сүйлөп алам, кээде жетишпей калам, кээде жөн гана чарчайм, жылмайганга да күчүм жетпей калат. Бирок мен эч качан апа болуудан баш тарткан жокмун. Кандай болсом да, мен алардын апасымын. Балдарым уктап калганда, жүздөрүнө узак карап туруп, ичимен миң жолу кечирим сурайм. Колумдан келишинче аракет кылып жатам деп өзүмө өзүм шыбырайм. Эч ким балдарымды менчелик сезе албайт. Ар бир күлкүсүндө дүйнөм жаркырайт, ар бир жыгылганда жүрөгүм кошо кулайт. Алар ооруса, менин жаным ооруйт, алар ыйласа, ичимде бир нерсе сынып кеткендей болот. Менин сүйүүм идеалдуу эмес, бирок ал чексиз. Ал сүйүү менин каталарымды жаап, кемчиликтеримди толуктайт.